Биринчиден, себеп азыркы бензиндин баасы болду. Экинчиден, экологияны ойлодук. Анан аябай удобный болду бул жагы. Анан могу Айыл банктын продукты, условиялары жеңил экен, простой, оңой экен. Ошол себептен сотрудниктер да жакшы жардам беришти. Ошол себептен именно ушул Айыл банктан лизинг алганга оңой болгондуктан кайрылдык да. Өзүңүздөр да көрүп тургандай, электромобилди өз ээсине тапшырдык. Буюрса, бул электромобиль АБ Лизинг деп аталган Айыл банктын атайын продуктусу аркылуу берилди. Биздин клиентибиз бул унааны 16 пайыздык чен менен 3 жылга алды, 30% өздүк салымын кошуп. Бизге кайрылып, техникаларды алсаңыздар болот.